Эхе, аттын балбаны чыкты, туугандар. Ассалому алейкум, баардык биздин көрүүчүлөр. Ассалому алейкум, биздин алыс жакындан көрүп жаткан туугандар, башка мамлекеттин көрүүчүлөрү. Достор, дастанда накта торпокко чабыла турган бир жалгыз ушул балбан деген кайман аттагы ат чыгып атат. Жоон десеңер жоон, бийик десе бийик, сындуу десе сындуу. Ушул кайман аты балбандын, туугандар, маалыматын айтабыз азыр. Дастандан толук сурап берейин. Биз менен чогуу туруңуздар анда. Аттын палбаны чыкты. Дастан, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Такта, такта, такта. Ке, колду коёлу, а? Жакшысыңбы, Дастан? Иштер болуп атабы? Балбанды чыгардың. Ооба, ака, балбан чыгарды. Жаныбар. Накта торпокко окшойт буну атың, а? Торпо булак, така булак, любой ака булак. Эми текеге кичине неме болуп калат, чоң болуп калат булчу. Торпо булактын ортосунда турат. Ортосунда тура турган ат экен да. Видеолору бар, ака. Сизге жөнөтүп коюм, жамаасына коюп коесуз. Чабылып жүргөн видеолору бар. Топтун ортосунда турган видеолору бар. Чоң жыйында. Бул ат Россия жылкысы окшойт. Россияда кылганбыз. Россияда мындай Бүйүк, ака. жуундугу көрүнүп турат да. Чоң көрүнгөн менен өзү тез. Аттын бою канча чыгат, Дастан, балбандын? 1.65ке жетпейт. 65ке жетпейт. 60тан жогору, 65 менен 60тын ортосу. Өзүнүн алып жүрүшү жеңил экен, а? Жеңил, жеңил. Мында көрсө бирөө оор деп ойлойт да. Бир чуркасынан эле шат эле байкалды да. Айда, караңыздар. Ха дечи өтөгө. Я! Ай, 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 ай. Мына, туугандар, аттын балбанын эми жашын сурайлы. Поворот берем, жайын, ака. Кана, поворотун көрсөтчү, Дастан. Жашы кандай бул аттын? Айланышы мыкты, мыкты, мыкты. Бияка. Сонун, сонун, сонун экен. Мына куйруктар вертолет тим эле айланып кетет экен чапканда. Дастан, менин жаныма келгин. Оозу жумшак экен, а? Ооз өтө элпек. Өтө элпек. Камчыны Бул сүйбөйт. аттын жашы кандай? Жашы? 4 асы. 4 асы 7 жаш экен, а? Туяктары тазабы, Дастан? Эң солугу, туягы таптаза. Эч жерде уруп алган, травма алган, Уа, пуа, ондой нерсе жок. жаракат алган жерлери жок, а? Жок, жок. Туяктары таза. Кудай буюрса, ким алса дагы чоң жыйындарда жыргайт. Жыйында чаба турган ат экен да, жаныбар. Чогулуп жүргөн сынак бар. Жүрөгү толобу? Жүрөгү толо, экен, мына көкүрөктөн тартып. Үстү кандай, үстү? Үстү калың, экен. Үстү калың, мына көкүрөктүн. Бир, эки, 2,5 экен почти. Тарактарын тартып. Кара. Кең. Бастырчы. Палбан деп кайман ат коюп койгонсуңар. Балбан деп коюп койдум, ака. Көлөмүнө карап эле. Көлөмүнө карап. Жаныбар, ат экени. Дастан, айда, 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 айда. Эми палбандын Буга минилгенче багып атат, ака. багасың, минесиң. Жем бергенче, чөп бергенче минип багып атам. Аа. Токтотпойм мен. Бул ат азыр мына муляжды эңсең болобу, болбойбу? Болот, бир жолу эң Бир эңип койчу, Дастан, а. Чоң аттан жетет экенсиң эми. He. Мына, туугандар, эми биз баасына келебиз. Муляжды эңди, атты чуркатты. Жеңилдигин сиздер көрөсүздөр, сурайсыздар. Дастан, эми баасын айтабыз кам. Баасына өтө кымбат койбойбуз. Жакын эле коесуңбу? Сурай турган коебуз. Кана. 370 000 сом кам. 370 миң сом дедің. Ооба. Долларга Ошондо көрүп жазып коебуз. 4,5 миңдин айланасы болот экен, а? Ками болот экен, сүйлөшөбүз. Кеми болот. Мына, достор. Булар эми сынап чалып жүргөн ат, ака, кудай кааласа. Ким алса дагы рахмат айтат кышта. Өкүнбөйбү, кудай кааласа? Жегендери жакшыбы? Жегени өтө жакшы экен. Канча жем жейт азыр? 4 кило жеп атат. 4 килограмм. Байыртан ойгон. Бир Этин ташабайт бирок. аттын үстүн көргөзүп коелу, а? Этин ташабайт экен. Бастыр, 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 бастыр. Мына, туугандар, аттын үстүн көрдүңүздөр. Балбан деген аттын баасы 370 миң сомго коюлду. Ат менимче көбүнө жакты. Аттын жеңилдиги дагы жакты болуш керек, туугандар. Кааласа, ким алса дагы. Өкүнбөйт, ака. Өкүнбөйт, а? Жыргайт. Мына, достор, анда эмесе бул атты жактыргандар комментарий жазыңыздар. Сиздер жазган комментарий аябай маанилүү, ошондуктан, туугандар, Жайында. Повороту жайында экен, поворотко сөз жок. Чоң аттар ордунан бурула албайт, ака. А, ойлонуп бурулуп коет го. Мына, жакшы бурулат экен булчу. Самачы жок, эки жака тартпайт. Чулпаны түп түз чуркайт экен. Анда бул чыгарылышты, туугандар, жыйынтыктайбыз. Дастандын соодасына береке болсун. Ушундай балбан аттарды гана минип жүрө бер, Дастан. Рахмат, ака, сизге дагы. Ишиңе ийгилик. Жүрөрүңүз дагы. Рахмат. Рахмат.